Салам сүйүктүү достор, мынакей сүйүү күнүндө эркелеше ээрчишкен таттуу түгөйлөр Айдана Дека менен Аваз Акимовдун шоу концерти болгону турат. Анда эмесе ичкери кирели. Биз биринчи бөлмөгө жок, бул жакта жок окшойт, э? Бул жакта жок экен, анда сөзсүз экинчи бөлмөдө болот. Бул жакта өзүбүз көргөндөй эле биздин бүгүнкү таттуу түгөйлөр концертке даярдык көрүүдө. Маанай бардыгы эң сонун. Келип калдыңыздарбы? Саламатсыздарбы? Кудайга шүгүр, буюрса даяр болуп калдык. Негизи эле ушул концертке канча убакыт даярдандыңар? Азыр деле толкундоолор болуп атабы? Октябрдан баштап даярданып баштадык. Анан толкундоолор менде анча деле эмес, билбейм. Менде деле жок. Сизде көп, сиз көп толкундан аткандай сезилип атасыз. Жок. Канча форма кийебиз бүгүнкү концертте? Ошо концерттен көрсөңөр деп ойлойм, бирок бир кудай кааласа киебиз көп эле. Формалар ашып калат дагы. Бүгүн Аваз Акимов эмне белек болду? Негизи эртең менен чогуу кандай десем, жолугушуп жумуштарды бүтүрүп, аябай эртең менен көп жумуш болду. Анан эртең менен мен ошо машина менен келип алып кеткенде, мен чакырганда мен унутуп деле калыптырмын, майрам экен. Негизи мен деле белек беришим керек болчу да. Анан чыкса мага коробка берди. Коробканын ичинде толтура киткат шоколадтар экен. Анан мен үчүн, бул чын айтсам, чоң нерсе болду. Анткени ушундай бир чоң концертте, ушундай чоң күндө унутпастан мындай коробкасын даярдап келген мага кубанычтуу болду. Бирок мен аябай толкунданып, мен эч нерсе даярдабай калыптырмын. Айдананын алгачкы жеке концертинде өзүбүз билгендей эле сиздин апакеңиз келген, э? Бүгүн дагы келеби? Бүгүн келе алышкан жок атам менен апам. Анткени ушул айылда өзүнүн жумушу болуп, аябай түшүндүрүп айтты. Биз мындайда чакырдык, самолетко билетин деле алып баягы даярдап койгонбуз. Анан такыр силер койгула бала мубарак кылбай эле, биз эми ар бир концертиңерге барып атабыз, биз бул жактан силерге батабыз деп колдоп турабыз. Бир кичине бир нерселерге даярданып жүрүштү эле. Ошон үчүн эмнелерге даярданып жүрүштү эле? Мага да айтпай коюшту ошо эмнеге даярданып атышкандарын. Анан Оштун концертине келебиз. Оштун дагы келебиз деп, ошол жактан Оштон деле көрөбүз, эми жөн эле убара кылбай эле деп. Ошто 16-17 февралда ошо Ошто коебуз. Ошол эле программа менен Ошто коебуз буюрса. Бул жакта таттуу түгөйлөрдүн достору дагы келишкен. Алардан биринчи болуп Алмаз Шаадаевдин эмнеге орун жок деген үнүн мен эшитип калдым. Алмаз мырза, саламатсыңар. Саламатчылык. Конок катары келдик. Бүгүнкү күн майрамбы? Бүгүнкү күндө мен майрам деп деле эсептебейм. Негизи эле башынан эле баягы сүйүшкөндөр үчүн бул ар бир күн майрам болушу мүмкүн. Анан бул деле мен үчүн жөн эле күн, эми бирок баягы биз эл мененбиз, агым менен. Анан жаштар майрамдаса, биз дагы майрам деп коебуз. Ооба, операторду бул жака жакыныраак чакырабыз биз, э? Алмаз Шаадаев концертке жалгыз келген эмес. Кимдерсиз келгенбиз? Бул жок, жок, карындашым пост десең катчы. Кач, кач, катып кетти. Жок бекен, орун жок бекен. Азыр негизи баягы нолевой ряд болушу керек эле. Анан нолевой ряд жок болуп алыс алыптыр. Анан азыр биринчи местолор сатылып кетиптир. Анан азыр пока күтүп атабыз, каякка отурабыз. Достор, ошондо нолевой рядка гана отуруш керек. Негизи биз дайыма бирибиздин концертибизде ушундай алдына отурчубуз да. Анан алдына отуруп коштоп турчубуз. Анан билет жокпуз ага. Анан билет жок болуп калат. Жаман жарга такадыңар го. Өзүбүз билгендей эле Айдана Деканын аркасында мына ушундай чоң армия бар. Келген коноктордун баардыгы тең концерттен бир нерсе күтүп атыптыр да. Эмне күтүп атат? Мисалы, биринчи концертти биз ачабыз флешмоб менен. Андан кийин биз өзүбүз уже ырдын аркасына биз бийлеп чыгабыз. Анда бийчилерди күтүп атабы, э? Башка нерсе күтүп атыптыр да. Эмне деп ойлойсуңар да? Ал эми купея бойдон калсын, баардыгына жаңылык болот да. Биз айтып койсок болбойт го азыр. Демек силер билет турбайсыңарбы? Болот бүгүн, э? Болот, болот.
Айдана эжекебиз билбейт. Ал билбейт. Бирок сезип атат. Сезип да. Бүгүн үйлөнүү тууралуу сунуш болот. Буйруса. Буйруса. Буйруса болот, э? Атайын, башында мен өзүңүздөн угуп калдым беле, өзүнчө интервью бергенде Айданага айтпай эле койгула. Балким концерттен кийин сахнадан тышкары депчи, бирок бүгүн сахнада болот экен да. Буйруса сахнадан эле кылсамбы деп чечтим. Анткени баягы ошончо болуп калгандан кийин элдин алдында сурагым келип турат. Буйруса. Айдана өзү сезип атабы? Жок, ал такыры унутуп калган. Анын үстүнө баягы кичине подозрение болгон кезде мен айтып койгом, анча ал элдин алдында сураштын менин оюмча кажети жок деп койгом. Балким ошого такыр өзү баягындай күтпөй калды окшойт. Концерттин башталышында түгөйлөрдүн бала чагында тартылган жагымдуу видео ролиги элге тартууланды. Андан соң ээрчишкен түгөйлөр сахнага чыгышты. Андан соң Айдана Дека жигитке аталышындагы чыгармасын аткарып, бул ыр Авазакимовго арналып жазылганын айтты. Жигитке деп аталат. Канеке, шын көп болчу. Дагы да болсун. Балайтарды көрүп. Шын рахмат. Канеке, ушул ыр дал ушул жигитке арналган. Чын рахмат. Рахмат. Бирок анчалык деле терски эмесми сен мырда кандай? Гүл алганга жетише албадым, кечиришпей. Нормально эле. Кийинки чыгарманы аткарып берели. Концертте Индия бийин бийлеген Авазакимовдун бул үчүн атайын хореограф менен иштешкени байкалып турду. Алып баруучулар түгөйлөрдүн сахналаш достору үчүн оюн уюштурушту. Илгисин таалайсызбы? Жолду эме кыласың да? Алсыраак эле кекирип турсуң. Авазакимовдун аккордеонду колго алып, жандуу үн менен ырдаганы жакты көрүнөт. Ырчынын ар бир аткарган чыгармасы дөңгүрөгөн кол чалууларга арзыды.
Gözünde Karasın mı? Maksatına yemeyecektin mi? Gözünde Okey Bir otola benden gittin mi? Ayağımı Negenin çağını Sulu mu? Bilmedin Sandırıp Gelen dedin Dostum концертте Айдана Дека бир тууган агасы Канат Беркенбаев менен бирге Эникебай аталышындагы чыгарманы аткарышты. Ырдын соңунда бир туугандар апасына гүл сунуп ыраазычылыгын билдиришти. Айдананын майданын майрамы бүгүн. Айдананын алдында сюрприздер күтүп атат. Кандай сюрприз? Мен ойлошо бүгүн сюрприз болобу деп турам. Мен өзүм деле билбейм чын айтсам. Болобу деп турасыз. Болобу деп турам. Мен өзүм билбейм чын айтканда. Бирок ушундай бир шекшип турам. Шекшип турасыз. Болсо кандай кабыл аласыз? Кабыл? Кандай кабыл аласыз болсо? Эми кабыл алган дегенде кандай дейм баягы? Ар бирөөнүн барар жери күйөө дейт кызын э. Анысы кандай эми экөө жарашып табышып калса мен эч каршылыгым жок. Абазды билем. Жаш кезимен бери эле экөөбүз тең түш болуп дос болуп жүргөн убактар болгон убагында. Эми азыр эгер экөө баш кошуп калса күйөө бала болуп калат. Андан соң сахнадагы жарык өчүп Аваз Акимов колуна кучак толуу гүлүн алып залдан сахнаны көздөй жөнөдү. Ооба, ырчы жигит сахнада эл алдында сүйүктүүсүнүн колун сурады. Сен абдан жашырсын. Сен татна кайсын. Сен ыймандысын. Сен бул дүйнөдөгү менин жашоомдогу эң жаркыраган акылдуу кыздарымдын бирисин. Ушундай сонун күндө, ушундай элим менен, элимдин батасы менен бүгүн күндө батасы менен сенин колуңду сурагыла келдим. Ушундай элимдин бар экенине, элимдин астында экөөбүз бар экенибизге көптөн-көптөн ушул нерсе даярданып жүрдүм. Сен менин ушундай элимдин алдында суранарым, сен менин өмүрлүк жарым болууга макулсуңбу? Күтсөң деле эмне болсоң деле баары бир ошол убакыт келгенде башкача болот экен. Жанакындай видеолорду көрүп каласың го, жөн эле досторун арасында предложение кылганда ошондой эле канчалык титирешип, канчалык толкунданат. Бул жерде ушунчалык көп элдин алдында, ушунчалык кыргыз элдин алдында
Абас кол сураганда таң калдым, анткени бул үчүн чоң эркиндик да керек. Мен дагы чын айтсам, эми ойлогом, оңурок болот болуш керек эгерде кол сурасы, бирок чын айтсам, абдан толкунанып экен, абдан титиреп, аябай жаман болуп, бирок мен бактылуумун. Сүрөттөр кичине кечигип, тиги болуп атат да, бирок баягы ушунчалык даярданып аракет кылдык. Мен болушунча баягы күтпөгөнгө аракет кылдырдым. Анткени баягы күтүп калса кичине кызыгы кетип калабы деп мен башында дагы эми ушунча элдин алдында кантип сурамак элем деген сыяктуу баягы айтып койгон болчумун анан ээ чын эле деп калгам бул өзү делечи. Уят уялам го деп койгон болчумун. Баары өттү, баары сонун, эми той качан? Буюрса. Мынакей достор, эл күткөн жагымдуу кабар дагы бүгүн орун алды. Супер ТВ каналына жазылыңыздар, жакты белгисин басыңыздар. Сиздер менен мен Айжан Урманбетова болдум. Кайрадан көрүшкөнгө чейин бар болуңуздар.